Жалпы элдин алдында жашоонун эрежелери менен жолдо жүрүүнүн эрежелерин бир аз байланыштырып көрдүм. Канчалык деңгээлде жакындыгы бар, сиздер менен чогуу байкайбыз. Ассаламу алейкум. Акырын колду кыс. Колду кыспа. Колду кысмай жок да, эми андай эмес да. Азамат жигит, манас. Мен азыр жол белгилерин көрсөтөм. Жол белгилерине коноктор эмес, 2 жаш жооп берет. Ошол жоопко жараша 2 жаштын буйруусу алдыдагы жашоосун байланыштырып жашоосун билсек болот. Биринчи жол белгиси бул Манаска суроо. Манас бул кайсыл жол белгиси? Бул ким жеңе болуп атат? 2 жашка суроо, ошон үчүн унчукпай туруңуздар. Манас бул кайсыл жол белгиси билесиңби? Коноктор эмне жөнүндө сөз болуп атканы кабардар болсун а? Эмне кандай жол белгиси? Главная дорога дейт. Демек, Манас бүгүндөн баштап жашоодо Манас менен Алина деген үй бүлөнүн түптөлүшүндө главный Манас болот. Түшүндүңбү? Ошондой болобу? Чота сомнение кылат го. Кийинки жол белгиси бул Алинага. Алина, бул кайсыл жол белгиси? Уступи дорогу. Уступи дорогу дейт. Көрдүңбү, Алина? Демек, главныйга ар дайым уступи дорогу. Ушундай эле болсо, жашоо өзүнүн угунда кете берет. Эң сонун болот. Андан кийинки жол белгиси бул Манаска. Манас, бул кайсыл жол белгиси? Налево нельзя, запрещено. Налево нельзя дейт. Конечно, нельзя. Налево запрещен. Бүгүндөн баштап налево категорично запрещен. Ни в коем случае. Вообще нельзя и не надо. Рахмат. Андан кийинки жол белгиси бул Алинага. Алина, бул кайсыл жол белгиси? Не отвлекаться на телефон? Телефонго алаксыбаш керек. Телефонго сүйлөшүүгө тыюу салынат. Алина, эгер бүгүндөн баштап телефонго эмес, көбүрөөк Манаска, көбүрөөк жашоо турмуш тиричиликке көңүл бурган болсоңуз, баары өз нугунда, өз жолунда болот. Мен сизге советим, Манастын телефонунун паролун, Инстаграм паролун лучше билбей эле коюңуз. Ошондо баары өз жайында болот. Туурабы коноктор? О! Жалаң аялына паролун берип койгондор кол чаап атышат. Андан кийинки жол белгиси дагы эле Алинага. Алина, бул кайсыл жол белгиси? Ограничение 40. Ограничение скорости. Ылдамдыктын белгиси 40тан ашпаш керек экен. Алина, бүгүндөн баштап буйруса келиндик милдет башталат, келиндик кызмат башталат. Ошол келиндик милдетти кызматты аркалап жүргөн учурда ылдамдыкты 40тан ашырбашыңыз керек. Эгер 40тан ашыра турган болсоңуз, мына ушундай чолпон деген камерага түшүп калышыңыз мүмкүн. Бул камерага түшкөн болсоңуз, иш чатак. Судимый пристав. Андан кийинки жол белгиси мен коноктордон сурайынчы, коноктордон. Коноктор, ушул кайсыл жол белгиси, ким айтат? Ана чолпону жебиз. Осторожно, дети. О, осторожно, дети, внимание, дети. Жаш балдар келатат, көңүл бургула деген белги экен. Кадырлуу меймандар, мен бул жол белгиси менен эмнени байланыштыргым келди? Албетте бүгүндөн баштап, мына ушул убакыттан баштап
Manas menен Алинанын үйүнүн жанынан ушул жол белгisi ömür boyu түшпөй илинип турсун. Ылайым 2 жаш көп балалуу болсун деп бир кол чаап коелу. Рахмат. Рахмат. Ушундай кылгыла макулбу? Келиштикпи? Акырын Манас акырын. Манай кандай? Жакшы. Şu жакшыны кол менен көрсөтүп койчу. Мынандай. Жакшыны көрсөтөт, шашпа. Бары жакшы болсун.